Куатбек Айчевич, биринчи маселе биз качан өзүбүздүн көмүргө толук өтө алабыз. Анткени аз деле Казакстан алат экенбиз да. Бул ТЭЦ ремонт болуп атканда ошондой сөз болгон эле да. Өзүбүздүн Кыргызстан көмүрү колдонулат, анан өзүбүздө акча да өзүбүздө калат деп. Азыр бирок тилекке каршы ошондой болбой атыптыр да. Бунун себеби кандай? Туура, урматтуу Абдулхап Мамадрасулович, биринчиден ТЭЦтин ремонту толук болгон эмес да. Ремонту толук болгон жакты биз азыр ошол атайын өзүбүздүн көмүргө ылайыктап котелдорду коюп ошого өттү да. Анан азыр белки эски котелдор дагы эле ошол Казакстандын же болбосо импорттук көмүргө зависимый болуп отурат. Ошондуктан ал жагындагы ошо котелдорду которгондон кийин гана толук биз өтсөк болот да. Пландарыңыздар барбы? Акча каражаты бир жактан издеп ушул кандай жолу жакын арада кандай пландарыңыздар бар? Эми чын айтканда мурунку ремонттун аягы жакын эле бүттү. Жана Химцекти билесиздер. Былтыр күздө жаңы бүтүрдүк. Быйыл биз ал боюнча эме жок. Эгерде план болсо эмеге колдук айтып коесуздар. План болсо айтып коесуңар азыр мен ал боюнча. Абдулхап Мамадрасулович, буга чейин импортный көмүр 900 000 тоннаны түзгөндө. Бүгүнкү күндө 900 000 тоннадан биз 400 000 тоннага түшүрдүк. Эмки жылга мына азыр эле айтылып кетти кыргыз көмүр боюнча. Кыргыз көмүр сезонный эле иштейт да 3 ай 4 ай кышкы мезгилинде. Азыр ошол импорттон арылыш үчүн 100 000 тонна кыргыз көмүргө эмки жылы дагы жай мезгилинде жылуусуну бериш үчүн толук кандуу круглогодично иштетейли деп атабыз. Бул жана финансы жагынан дагы өздөрүндө чоң мүмкүнчүлүк түшүрүлөт. Ар жыл сайын ошо 100 000 тоннадан кемитип келет атабыз. Мына 900 000 тоннадан 400 000 тоннага түшкөнү бул чоң жетишкендиктердин бири десек болот да. Канча жылда толук биз көмүргө өтө алабыз? Ну, где-то в районе 3-4 жылдын ичинде. Рахмат. Экинчи суроо. Мына Кыргыз газды Газпром сатып алатканда $1. Көп суммада инвестиция кылабыз деп айткан да, биз эми $1 бербедикпи, бирок ошол канчалык деңгээлде аткарылып атат. Анткени мен жакында мына Ош шаарына элдер сурагандан 1 километр тартып берип койгула, трассаны, магистралды алган элибиз тартат десек, бизде 2023-жылы планда дейт да, ушуга өкмөттүк рычаг барбы, же алар менчик өтүп кетип каалагандай кыла беребиздер. Анан Кыргыз газдын өкүлү бар жок бул жерде? Я сейчас вопрос повторю вам. Насколько вы выполняете свои вот эти инвестиционные соглашения? Потому что, когда мы Кыргызгаз продавали вам за $1, да, там было показано очень большая сумма инвестиций, что вы сделаете такую-то работу. Ну вот я последний раз обращался в Газпром. У меня из города Гош обратились жители, что они попросили магистральную трубу 1 километр сделать, а остальные сами сделают. Я вот написал письмо, там сказали, что план только в 2023 году только предусмотрен. 4 года, что будет ждать, что ли, население? Нет, вопрос стоит так. У нас есть Представьтесь, пожалуйста. Гребенюк Александр Анатольевич, зам генерального директора по производству. Газпром, да? Да, совершенно верно. Значит, вопрос стоит так. У нас есть инвестиционная программа. Эта инвестиционная программа датируется у нас большим «Газпромом». Соответственно, каждый год эта программа согласуется с «Газпромом». Так вот, перспективный план газификации районов Ожской области рассчитан примерно на 2023 год. Там сказали, начнет только в 2023 году. Что, население 4 года будет ждать, что ли? Сейчас положение у нас везде Ош менен Бишкек шаар кир шаарлары кирип атат да, Куатбек Айчевич. Экология маселеси өтө оор болуп атат. Анан булар тартып чакырыш керек, давай кылгыла депчи, алып туруп жүрө беришеби анан булар. Буларга рычаг барбы кандай? Болсо биз Исашен Колуч, фракциянын атынан биз буларга запрос жөнөтөлү, канча сомдук иш кылдыңар деп. Канча сом иш кылам деп сөз бергенсиңер, канчасын кылдыңар деп. Булар өзү биздин менчиктен отура бербеш керек да, айткан сөзүн аткарыш керек да булар. А Бишкектин тегерегинде деле эртең мына ноябрда смог башталат. Мына биз баарыбыз кир аба менен дем алабыз. Ошо көмүрдөн болот байы негизи. Можно я добавлю, да? Значит, на сегодняшний день, вернее, на следующий год у нас в планах изыскательских работ находится, значит, 2 микрорайона в городе Ош, Пятилетка, микрорайон Достук, город Желобат, микрорайон Курманбек, город Желобат и реконструкция промплощадки Юг Трансгаз в городе Ош.
То есть это вот ближайший план наш. А вы вот с того момента, когда вы взяли вот этот наш Кыргызгаз, да, сколько километров проложили, сколько населенных пунктов сделали? Значит, проложили более 700 километров Где это? средних и низких сетей. Это север и юг республики. Допустим, в Волжской области где сделали? Скажите мне конкретно. Микрорайон Джапалак. Кроме этого, мы, значит, еще отремонтировали порядка 60 километров средних и низких сетей, провели капитальный ремонт. Вот как раз именно вы сказали Джапалак, как раз меня обратились именно жители этого Джапалака. Там в основном с местного бюджета делали, деньги выделили с местного бюджета. Вы там мало что сделали, вы там чуточку сделали, а потом дальше уже нет ничего. Давайте так, если можно, сделайте запрос, мы официально... Я вам сделал запрос. Вы сказали, что после 23 года можете Я сделать. по Джапалаку имею в виду. Я именно по Джапалаку я вам сделал запрос. Хорошо, давайте, я готов ответить, но сейчас нет у меня пока информации на эту тему. Ну тогда официально тогда вы с самого начала, вот сколько вы уже здесь работаете, сколько делал. Давайте мы официально через запрос сделаем, сейчас чем получится. Я сказал, что мы отремонтировали 113 километров магистрального газопровода Бухарский газоносный район, Ташкент, Бишкек, Алматы. Значит, проложили вторую нитку. Значит, восстановили газораспределительные станции ГРЭС Сокулук, ГРЭС Токмок в этом году сдали, ГРЭС-2 Бишкек сдали, чем самым, значит, улучшили газоснабжение города Бишкек и ТЭЦ Бишкек. Значит, на сегодняшний день у нас проводится капитальный ремонт газораспределительных станций на юге республики. Более того, значит, за время, как «Газпром» находится в Кыргызской республике, отремонтировано, я еще раз подчеркиваю это, более 600 километров распредсетей. Это средние и низкие сети. Значит, ежегодно ведется капитальный ремонт газораспределительных пунктов. Также мы, значит, проводим замену газораспределительных шкафных газораспределительных пунктов. Значит, на следующий год у нас планируется замена 57 газораспределительных шкафов, и, значит, из них 25 шкафов будут заменены в городе Ош. То есть работа на самом деле очень большая. Хорошо, я еще официально тогда вам письмо отправлю. Хорошо? Запрос. Хорошо. Как вас зовут? Александр Анатольевич. Александр Анатольевич, вот по газификации у вас нет сегодня отставания от тех ваших инвестиционных проектов? Значит, на сегодняшний В целом день... по республике и, если можно, по тем областям, где вы планируете? Значит, на сегодняшний день у нас запланировано в этом году 18 инвестиционных проектов. Из них 9 объектов будут сданы в этом году, 2 объекта у нас переходящие на следующий год и 7 объектов ПИРов. Значит, если мы говорим об исполнении инвестпрограммы за 8 месяцев, то исполнение составляет 67%. К концу года все будет завершено. То есть отставания нет? Нет. Нет отставания. Ну, дай Бог, и действительно сегодня эта система у нас нуждается в реконструкции, в инвестировании. И сейчас вопрос становится Кыргызгаза тоже, да, это очень важно для юга. Я думаю, что здесь с правительством у вас, как говорится, работа идет. Рахматбек Айчевич, өкмөттөн буларды көзөмөлдөгөн орган барбы ушу инициалдык келишимди качан деңгээлде аткарып атат деп? Атайын отдел бар, биз булар менен тыгыз иштейбиз. Негизи бизде болгон бардык ушул иш-чараларга катышат, жиналыштарга катышат. Бүгүнкү күндө негизги инвест соглашениеде бүгүнкү күндө булардын отставания жок. 99,99% десек болот аткарылып атат. Ошол башындагы баягы алган милдеттерди толук аткарып атабы? Бирок көрбөй атабыз го мындай иш жүзүндө. Ошондой элге газ жеткен көп учур жок да, биз көрүп атабыз спорт зал ачкандарын. Спорт залда керектир бирок. Негизинен бул жерде мындай да, жыл сайын булар планга киргизгенде быйылкы жылда 19 инвестиционный проект киришкен. Анын ичинен 9-у азыр кайтып аткан ошо газ боюнча, газ жеткирүү боюнча. 9-унда тең мына иш жүрүп атат. 4-өндө 100% бүтүптүр. 2-3-өө дагы бүткөнү турат. Калгандары дагы иштелип атат. Азыр өздөрү айткандай жылдын аягына чейин бүтөт да. Анан негизги дагы бир бул жерде кыйынчылык маселе бар. Бирок ошого карабастан булар ар кандай мындай жол менен иштерди алып барып атышат, кредитке жанагы киргизип атышат, кийинки нерселерин дешип. Элдин дагы өзүнүн каалоосу. Эгерде бир массивке киргизейин дегенде жарымы макул болсо, жарымы макул болгондор болуп атат. Ошолор менен дагы баягы мындай тартышып же болсо түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө убакыт алып атат да. Негизинен
Менин маалыматым боюнча булар инвестиция соглашениени толук кандуу аткарып атат десек болот. Жалпы ишил мында кечкен жокпу? Ооба. Андан башка билесиздер да бир топ башка социалдык программалар боюнча абдан жакшы иштер жүргүзүп Эми ал жакшы. Негизи инвесторлордун арасында Газпром бир топ жакшы алдыңкы иштерди жүргүзүп атат десек болот.